Жакшы себепкер болгон экенсиз. Мен бул эки жигитке бул ырды сунуштаганым 2003 жылы мен Кытай мамлекетине барып калдым. Казак жигиттер мени Алтын Адам деген ресторанга чакырышты. Кыргыздын эски бир бийи бар. Силерде бийленеби? Ошол бийге бийлей аласыңбы деп калды. Кандай бий десем Кара Жорго деди. Биз деди казактар ошол ырды биз кулжалык кыргыздардан алып иштеп чыктык деди. Спонсорлор экен ошол жигиттер. Kazak baldar. Ошол ресторанын администратору экен. Анан бир маалда жана музыканы коюп баштады. Анан кыз жигит болуп эле бийлеп атат. Мындай карасам жүрөккө жакын, өзүбүздүн каныбыздагы, жанагы тарыхыбыздагы ата-бабаларыбыздын бийлеген бийиндей эле мен тез эле кабыл алдым да. Кыргыздарда бийлейби десем, биз ошол кыргыздардан копировать этип алдык, муну көчүрүп алдык. Бул сөздөрүн ким жазган десем, бул элдик сөз экен дейт. Эл ичинде эле ырдалып келаткан ыр экен. Анан биз аны которуп казакчага, ана клиптерин тарттырып деп мактанып калышты. Бири Кытайдагы казактар өздөрү айтты, экинчиден Талдыкурганга биз куда түшүп барган кезибизде ошол жердеги казактар, анан Кытайдан келген да бир казак аялы менен экен. Ошолор да айтып калды, ой, кыргыз бордастар келип калыпсыз. Келип калыпсыңар, бир
Силердин бийиңерди бир бийлеп берели биз. Деп анан эко чыкты, ага чейин мен жана клипти көрүп, кичине үйрөндүм эле. Анан үчөбүз бийледик аны. Кыргызда